Ana bugün işke can kirişip jatkan ministrler, iştin mayını çıkarıp iştey turgan kuraktağı azamattar, jaş bolsa dagı memlekettik kızmattın açu tattusun basıp ötkön azamattar, ötkönde muhakkak şekeş körsöttü sizler абдан катты талкуу кылып, маселелерди коюп, проблеманы айтып, колдоп бердиңиздер. Мына бүгүн да алтын алып бердиңиздер. Силерге терең ыраазычылык билдирем. Анан эми бул жаш министрлердин сыноо алдында ыйыр багар уул эрдин үстүндө уктайт дейт. Уйкуну азыраак уктап, көбүрөөк иштесеңер, бул эмгек менен гана, талыкпаган эмгек менен гана калдырып алып келет. Ошону унутпагыла. Анан кийин берген антыңарды күнү ишке келгенде, иштен кеткенде эстеп жүргүлө, бүгүнкү антты кайталап жүргүлө. Мен эми сиздерге жалпы өкмөткө ийгилик каалайм. Ишиңер ийгиликте болсун, жакшы болсун. Эл үчүн, мамлекет үчүн ак кызматыңарды жакшылап өткүлө. Рахмат, урматтуу депутаттар, көңүл бурганыңыздарга.